Алтынчы микрорайондон эки бөлмөлүү квартирасы сатылат. Жакшы жери, отопление центральный, природный газы бар. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу квартира алтынчы микрорайон, сегизинчи даректе жайгашкан. Сиздер баруу үчүн Сухэ Бато жана Юнусалиева көчөнүн кесилишинен бир аз чыгышты карай жүрсөңүздөр, оң тарапта квартирасы жайгашкан. Яндекс же 2ГИСтен карап көрсөңүздөр болот. Жакын жерде, бул 7-апрель мечити дагы жайгашкан, туугандар. Мынакей, бул сатылуучу квартиранын коргосу, туугандар, парковкалар. Биринчи подъездден биринчи этажга эле чыксаңыздар, сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Ары жакта балдар менен аянтчасы, парктар дагы жакын жерде бар, туугандар, Орехи, Роща жана башка. Бул эки бөлмөлүү квартирасынын кире бериши, прихожкасы. 51 квадрат метр болгон эки бөлмөлүү квартира, туугандар. Биринчи этаж. Анан бери карай жүрсөк, бөлмөлөр, бул жакка карай жүрсөк, кухня, ванна, душ, унитаз. Так, бул жагында бир спальный бөлмөсү. Мынакей, көрүп тургансыздардай, жакшы ремонт, терезеси темирден болгон, решеткасы. Жакшы жер, отопление центральный, природный газ бар, туугандар. Андан кийинки эшиктен кирсек, бул жагында мына чоң бөлмө, зал жайгашкан. Залдын дагы бул тарабынан терезеси, балкону. Көрүп тургансыздардай, жакшы ремонт. Документтери, техпаспорт, керектүү документтин баары бар жана ошондой эле түзмө түз ээлери менен байланышасыздар, эч кандай ортомчусу жок. Андан ары бери карай киребиз, балкон. Балконго бирок, туугандар, батареялар орнотулуп, жылуу. Негизинен балдарыңыздар сабак даярдаган бөлмө катары же өзүңүздөр бир кабинет катары колдонсоңуздар болот. Мынакей, бул жагынан терезе жана ошондой эле, караңыздар, двор тынч. Сыртка чыксаңыздар, анча мынча куштардын үнү угулат. Бул жагында Ореховый роща, бул жагында ботанический сад, кафе, маркеттер баары жакын. Жана ошондой эле бул жерде бала бакча. Балдарыңыздарга, двордон чыксаңыздар, бул жерде бала бакчасы, ары жагында мектеби дагы жакын аралыкта жайгашкан. Эми бул тарапты сиздерге көргөзөйүн. Ванна, душ, унитаз, раковина, сушилкасы. Анан үйдө азыр эмне болсо, ошонун баары калат. Мынакей, бул жагында кухонный мебелдер, бул жагынан терезеси, бул жер кухня, тамактануучу бөлмө экен, туугандар. Айтылбаган дагы эмне маалыматы? Баасы бул объекттин 78,5 миң доллар суралып атыптыр. Дагы соодалашуу, сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0504 13 01 94, 0504 13 01 94. Лайктан басыңыздар, ушундай квартира издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.